Ырчы Чолпон Талипбек көкүрөгүнө пластикалык операция жазат да. Бул тууралуу ал Instagram баракчасына маалымдады. Чолпон Талипбек көкүрөгүн чоңойтуу үчүн бир жыл ойлонуп чечим кабыл алганын айтат. Негизи мага мурда менин көкүрөгүмдүн өлчөмү жакчу. Бирок арыктаганымдан кийин эле өтө эле кичирейип кетти. Арыктаганда эртең менен пайдалуу майларды ичип турса, көкүрөк формасын жоготпостугу белгилүү. Бирок диетанын артынан кескин салмак таштадым. Бир иш чарада бир кыздын көкүрөгү жакты. Кийин анын балалуу болуп баласын эмизип жүргөнүн да көрдүм, дейт ал. Non-Stop тобунун мурдакы ырчысы. Алгач Казакстанда операция жасатмай болуп, кийин Кыргызстандагы клиникалардын бирине купулуна толгон дарыгер тапкан. Ал операция $2600 өйдө турганын, ал эми имплант баасы $6000 башталып, 3000 сомго анализ тапшырганын кошумчалайт. Буга чейин Айпери Кубик кызы бетине пластикалык операция жасаганын мойнуна алган. Булак 24 kg.